25 октябрьде өткөн Ош мэриясынын коллегиялык жыйынында акыркы 9 айда социалдык экономикалык абалы тууралуу сөз болду. Жыйында белгилүү болгондой, быйыл өткөн жылга караганда көрсөткүчтөр бир топ жогору. Маселен, өнөр жай ишканалар тарабынан 2 миллиард 848 миллион сом продукция өндүрүлүп, 2016 жылга салыштырмалуу 606 миллион сомго көбөйгөн. Айыл чарба азыктарынын өндүрүлүшү 820 миллион сомго жеткен. Бул өткөн жылга караганда 85 миллион сомго көп дегенди билдирет. Мына сырткары бир топ дагы чоң иштер аткарылып атат. Өнөр жай боюнча бир топ жаңы ишканалар ачылып атат биздин шаарыбызда. Мына кап чыгаруучу полиплас ишканасы быйыл ачылды. Андан сырткары мына Ош сүт атайын ошол сүттү кайра иштетүү ишканасы кайра ачылды. Андан сырткары мына бизди шаардын элин тейлөө максатында чоң ресторандарыбыз салынып атат. Ушулардын баардыгы биздин шаарыбыздын көрсөткүчтөрү болуп эсептелинет да. Ошондуктан 9 айдын жыйынтыгы 2017 жылы Ош шаары социалдык экономикалык жактан өткөн жылдарга салыштырмалуу дагы өзүбүздүн көздөгөн пландарыбызга караганда бир топ жакшы жетишкендерге жетиштик жыйынтыкта атабыз. Салык кызматынын ишинде да көрсөткүчтөр көңүл жубатарлык. Жалпысынан салыктык жана салыктык эмес киреше бөлүмүнөн мамлекеттик бюджетке 1 миллиард 920 миллион сом, ал эми жергиликтүү бюджетке 600 миллион сом киреше жыйналган. Бул өткөн жылга караганда 11% ашыгы менен аткарылды дешет мэриядан. Андан сырткары Ош шаарын өнүктүрүү капиталдык курулуштар үчүн чет элдик уюмдардан 2 миллиард 809 миллион сомдук инвестиция тартылган. Быйыл биз ушул 30га жакын жолугушууларды өткөрдүк. Алардын ичинен ушул эл аралык уюмдар менен чет жактан келген ушул инвесторлор менен ушул жергиликтүү бийликтер менен биргеликте ушул жолугушууларды өткөрдүк. Андан сырткары ушул негизги иш чаралардын бири бул Андижан шаар менен бордош болуп ушу Андижан шаарында болгон ушул форумдарды өткөрдүк биргеликте. Бул биздин ишкерлер менен Андижан шаарда ишкерлердин ортосунда көп келишимдер түзүлдү. Шаардагы курулуш тармагында да жылыштар бар. Мэриядагы коллегиялык жыйында мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциясынын жыл башынан берки аткарган иштери да ортого салынды. Жыл башынан бери мекеме тарабынан 602 текшерүү жүргөн. Анда 1 миллион 31 600 сомдук протокол түзүлгөн. Анын ичинен 900 миллион сому өндүрүлүп, бюджетке түшкөн. Негиздикси биздин элдин кайрылуулары былтыркы жылга салыштырмалуу 2 эсеге көп өстү да. Бул деген элдин бизге ишенгени, мына жаңы инспекциянын түзүлгөнүнө 5 эле жыл болду, 2012 жылы түзүлгөн. Ошого карабастан мына ишеним күндөн күнгө артып атканынын бул белгиси болуп атат. Бир жагынан бул бизди кубандырат, экинчи жагынан бизге жоопкерчилик өтө бир күчтүү болуп атат. Дагы бир чоң жаңылык, ушул салынган айыптардын 30% биздин өзүбүздүн инспекцияга калат. Анын 10% непосредственно салган инспекторго өзүнө премия катары берилет. Бул деген ушундай биздин инспекторлорду айлыгына кошо премия берилет да. Мунун баардыгы ушул инспекторлорду кызыктырып, ошолорго бир колдоо деп эсептейм. Бул президенттин указы болгон. Ошол указ негизинде ошентип иштеп баштадык жакында. Маалыматка караганда буга чейин эрежелерди бузган тараптарга эң азы 3000 сом айыппул салынып келсе, ушул жылдан тартып 7000ге көтөрүлдү. Ал эми мыйзамсыз курулуштар үчүн 20000 айыппулдун көлөмү 500 000 сомго өскөн. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматына ылайык, жалпы социалдык экономикалык багытта 1565 мыйзам бузуу катталган. Бирок бул былтыркыга караганда 6.5% аз.